Хабар жылдын тандоо сынагында мыкты деп табылды. Агенттик атамекендик телевидениене өнүктүрүүгө кошкон салымы үчүн номинациясынын лауреаты аталды. Лауреат в номинации за вклад в развитие отечественного телевидения агентство Хабар. Бүгүнкү күндө Хабар агенттиги 4 каналдан турат. Анын бирөө 5 тилде ооко чыгат. Канал иште баштагандан бери эфирден миңдеген сюжет, жүздөгөн программа жана телесериал көрсөтүлдү. Жаңы долбоорлор аз убакыттын ичинде өз көрүүчүлөрүн таап, эл сүймөнчүгүнө арзыгандар адамдарды таң калтырып жардам берүүнү улантууда. Агенттиктин келе жаткан 2020 жыл үчүн да пландары чоң. Народное признание, общественное признание – это очень важно. Это то, что вдохновляет. Биз үчүн элдин ыкласы менен коомдун пикири маанилүү. Ошол аркылуу биз шыктанып, жаңы демилгелерди колго алабыз. Алдыдагы уакытта оюн-зоок программалары жана документалдык фильмдердин, сериалдардын саны көбөйөт. Ошонтип биз көрүүчүнүн жаңы муунун тартууга аракеттенебиз. Новый ток-шоу. Поэтому нам есть чем удивлять нашего телезрителя.